Кара. Жолдош генерал, урматтуу Жеңишбек Шерматович, уруксат берсеңиздер, кнопканы басып берсеңиздер. Тешкен. Да? Экөөбүз тең баса берип тешкен. Келиңиз, бисмилла. Ош шаарында мына 70 камера подключать этилип, жалпы 140 камера Ош шаары боюнча ар кандай укук бузуулардын алдын алуу боюнча жана жол кырсыктардын алдын алуу боюнча ишке кирди. Бул бүгүнкү күндө 44 камера боевой режимде иштеп атат. Андан башка 70 камераны биз бүгүнкү күндө бир жума элибизге тестовый режимде эскертүү иретинде кылабыз. Бир жумадан кийин уже айып пулдарды жаза баштайт. Ошондуктан Ош шаарынын тургундарын жана Ош шаарынын конокторуна эскертүү иретинде айтып берет элек: бүгүнкү күндө тестовый режимде иштейт 124 камеранын, ошондон анан боевой режимге өтөбүз. Бүгүнкү күндө мына баары ишке кирди, камералардын баары. Көчөсүндө, Ош шаарынын Президентский көчөсүндө потокту карап атабыз. Ремень алып атат. Бул эки жагында тең коопсуздук куру жок. Эгерде алдындагы отурган пассажирдагы коопсуздук куру тагылбаса, ага дагы штраф жөнөтүлөт. Булар тестовый режимдеги, э? Бул тест, э? Даже экөө тең ремень тагыш керек беле? Ооба, бул жерде ошондой. Я. Эки тарап тең тагыш керек болуп калат. 300 сом. Бул биринчи жолу. Жок, айырмасы жок. Айырмасы жок. Бул канча жолу тагынбасаң деле, э? Коопсуздук куру жок болгон болсо. Убагында төлөсө, скидкасы менен 300 сом төлөйт. Эгерде убагында төлөбөй, бир ай өтүп кетсе, анда 1000 сом төлөйт, туурабы? Доставлен болгон. Аябай сонун болуптур, шикарно, молодцы. Сизге рахмат. Шаар үчүн кызмат кылып атасыз, Көмөк өткөзүш. Кечээ, урматтуу министрибиз, дагы 10 заказ бердик, общий 160 машина келип атат. Кудай буюрса, эме алат. Бул жана изде жүргөн машиналарды, анан айып пулдун төлөбөй, 3000 сомдон ашык көп төлөбөй жүргөндөр бар, ошолорду коюп туруп айып короп. Машина алып сатышат да базардачы, анан кийин өткөзүп берем дейт, өткөзбөй берет. Сатып алган киши жол белгилерин бузуп жүрө берет, анан тиги сатып жүргөн кишиге Штраф. Уведомление тиги. Анан ал киши келет дагы, биздин унаа кызматыбызга келет дагы, арыз жазып коет, чыгарып койгула депчи, мен штрафты жөн эле төлөп атам, менин атыма келип атат деп. Анан биз чыгаргандан кийин автоматически биздин базага чыгат. Анан ошол унааны биз айып корого киргизип коебуз, пока экөө переоформление кылып, штрафтарын төлөмөйүнчө. Молодцы, давайте, удачи. Все. Тешке. Всё. Всех вам благ, здоровья, счастья. Всегда. Наступающим.